Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу жалпы көрүүчүлөр! Алдыңыздарда, туугандар, Акмандын аты чыкты. Жалал Абадта базар болгондо бир улагы таамай атты, туугандар, көрсөтөбүз. Бул аттын маалыматты дагы Айдар өзү берет. Алдыда, туугандар, аттын мүнөздөмөсүн силерге толук айталы. Айдар, ассалому алейкум дагы бир жолу. Ваалейкум ассалам, Замир, жакшысызбы, тынчпы? Тынч, кудайга шүгүр. Өзүң тынчпы, Айдар? Тынч, тынч, жакшы да. Кезектеги ат кандай? Кезектеги ат бул Маалымат берсең, өзүңө тагамдын караштуубу? аты. Тагамдын аты да бу. Таганга Тагам караштуу. болот өзү. Үстүндөгү палбан. Үстүндөгү палбан, ушу чабып, ушу өзү карайт. Өзүм сүйлөп бер, жеңбегенден болуптур, өзүм сүйлөп берип атам. Анда сен бул атты, палбанды билет экенсиң да. Бул атты Замир ака өзү кичинекейинен, кулунунан баштап, кулунунда ушу базардан өзү алып келген. Бир жакшы тектүү аттын кийин аны бул кулун өзү бирөө үйүнөн бир баласы алып чыгып сатып жүргөн экен да. Муну кийин издешип келип, анан буга келип калгандан бул тектүү аттын баласы экен да. Бул немеликте мына беш бадамдыктар билет өзүчү. Биздин базар кургандын үстүндө беш бадам деген айыл бар. Ушулар келип кайра кайра сурашкандан, эми буга келип калгандан бул бербей койгон, мен өзүм ат кылам депчи. Ошондо мына базар кургандын базарынан эле алган экен да. Буну базардан эле алган муну. Базардан. Базардан эле алган. Базардан алып, өтө жакшы нерсе экен. Эми бул да билбей эле алган да. Анан кийин алар издеп, издеп келишип, ар кимдин ортого салышкандан кийин коелу эми, алгандан кийин болду эми. Алгандан кийин өзүнүкү. Ат кылып алгандан кийин өзүнүкү деп ат кылып аласың деп. Ушу кулунунан баштап ушу өзү чоңойтуп, бул кулунунда ушу немесин, колун сындырат экен. Өзүнүн колун ошо Майрамбектин? палбан, Майрамбектин. Колун сындырат деп, бул аттан, о, бул ат менен канча неме кылды. Алышты деген. Алышты бул ат менен. Бул ат азыр канчага чыкты? Жашы канча? Азыр жаңасы, мына уже жазга уже 2 асый да. Жазгы 2 асый. Жазга 2 асый. Улакка кандай бул ат эми? Улакка ака, мен ошо 26-декабрда ушу тагам сорунчу болуп турду ошол жерде. Эми палбандар, атактуу палбандар деле келип көрүп атышты ошол жерде. Ушу тагам ортодо ушу сорунчу болуп, берака чыгып келип, нарака чыгып, ушу карап берди ушу. Кирип чыгып эле атты. Кирип чыгып эле атты. Тойдогу немелер дагы бар эле, видеолор, оно чыга элек эле. Азыр болсо анаяктан келип, немеден видеочу бала жөнөтүп койгон болсо, кошуп коебуз аканын улагынчы. Кулагын кошуп коебуз. Ооба, кирип аткан немелерин кошуп коебуз. Жаңасы жаныбар жоон жолпот экен, а? Жоон жолпот. Ошондо Жалал Абадтын кара байырларынан бул? Чистый кара байырларынан бул, чистый кара байырларынан. Чистый. Чистый кара байыр. Тектүү, такты, жакшы аттын балдары да бу. Тактуу экен да. Тактуу аттын балдары. Ошондо улагына гарантия деп Улагы гарантия, айта аласың. Улагына кандай жыйын болбосо, эгер чалып келип кызыгып, интерес кылам десе, улакка апарып чабып көрүп ала берет. Чалып көрө ала берет. Эч немеси жок. Любой улакка апарып, ушу палбан өзү салып берет кааласа, кааласа палбанын алып келет, палбаны бир салып көрөт, болду. Туягынын жеңилдиги. Туягынын жеңилдиги, ака, өтө неме катуу келет. Ылдам, а? Ылдам, өтө катуу келет. Тарбияны палбан өзү берген. Эми тарбияны эми булардыкы, булардын аттары эми тарбиясы өтө сонун да. 100 эми 100 десе дагы болот да. Палбан Эми, тарбиялаган ат экен да. Палбан тарбиялаган. Бул балдар эми о жашынан төрөлгөн, аттын үстүнө төрөлгөн балдар да. Тагам. Бою канча чыгып барат ушул аттын? Бою 1,60 плюс да бу. 1,60 плюс. 1,60 плюс экен. 1,60 плюс. Туягында айып жок. Туяктары да таптаза, эч немеси жок. Эч айыбы жок. Кара туяктан экен өзү Кара да. туяктан өзү эмчи. Жооштугу жоош. Жооштугу жоош ака. Мен анча мынча улактарда мен эптеп минем го. И так мен мингенден кийин, значит, жоошталчы. Бунун баасын палбан канча деп атат, Айдар? Эми мунун баасын, ака, бугаямчы өтө мээнет көп кетет экен. Бул бир атты кулундан алып тарбиялаш дагы өтө кыйын экен да. Ошондо 3 жыл болуптур да. 3 жылдан бери кармап, өзү багып, айттым го, колун сындырды тебип. 9000, ака, муну дагы 9000 деп коебуз баасын. 9000 доллар. 9000, аз-маз кеми бар. Кемит беребиз. Анда номерди айтып койсоң, Айдар. Номер Палбандын номери. 0707 63 61 68. 63 61 68. 63 61 68. Азыр бир кое бербейсиңби? Чуркаган бир көрүп койбойлу акырында, а? Биякта каратып бир кое бергин. Аттын жоон жооп болгон, туугандар, өзүңүздөр дагы байкап көрдүңүздөр. Ушундай ат жакшыбы? Кудай кааласа. Кара байырдын, ака, эң жоондоруна кирет да. Эми мен билишимче да. Кара байырдын эң жоондору, мына караң, чуркаганын караң. Ай, жаныбар. Мына, туугандар. Кайман аты жок болсо керек. Кайманаты жок эми, ака. Кайманаты Кайманат. Жок. Эми биз андай неме кылбайбыз, могу чуркап келаткан жүзүн сайып чуркайт өзү эмчи. Берилет экен да ат. Керилип чуркайт, а. Жакшы. Андыктан, туугандар, Акмандын аты, ушул тору аттын маалыматын силерге айтып койдук. Ат негизинен мындай жакшы экен. Жоон жолпулугу, аттын мүчөсү, баскан басыктары эң жакшы. Андыктан эми бул айтылыш баасы туурабы? Айтылыш баасы, түшүрүп беребиз, Замир ака. Түшүрүү жолдор бар. Түшүрүү жолдор. Коңшу өлкөдөн келген болсо, доставка нары бери алып кирип, апарып бере турган жолдор бар, анын немеси жок. Уюштурасыңар аны, а? Аны уюштурабыз эми. Болду. Анда, жигиттер, соодаңарга береке болсун. Рахмат сага. Базарыңар дебесин, ат жакшы экен. Кудай кааласа, кимге насип кылса дагы, ат буйрусун демекчибиз. Улактарда аттардын алды болуп, туугандар, кудай кааласа. Мынакей, аттын үстү.